Bunlar daha ukaz var eken bilmeyip bunlar. Okugan emes. Okugan emes körün öyle turbayı. Sultan Abdurraşid. Okuganınızda da al jerden eştekeni tappaysız. Al jerde strategiyalık maksatlar ile koyulgan. Ошо максаттар коюлган, мен башына айттым, максаттар указда бизге багыттар аныкталып берилет. Ошол аныкталган багыттардын негизинде мына структуралык биздин айдо аянттарыбыз. Бар түшүнбөй атат. Аныктап атабыз. Түшүнбөй атат. Бейте. Себеби деген документ жок. Регламентирующий ошол пландоо жөнүндө. А даяр кылып берген документти четке кагып атасыңар. Пландоо болмоюнча эчтеке болбойт. Азым ооба айтып аткан иштериң арам бүт бардыгы бая Чукчанын погоданы определять эткендей эле. Эч айырмасы жок. Майлаевскаш, могу жерде пландоо деген сөздү айттыңыз да. Пландоого өтүп атабыз деп. Сиз ошо пландоодо кандай түшүнөсүз? Ушул жанагы айтканыңыз ушулбу план? Микрофонду. Презентация жанагы эмне кылсак? Нуртураш. Презентация жанагы структураларды. Быйыл баягы май өсүмдүктөрүнүн аянтын көбөйтүүнү пландаштырып жатабыз. Андан сырткары ошол кант кызылчасынын аянты. Жок, мен сизге суроону башкача берип атам. Сиз пландоого өтүп атабыз дедиңиз. Ушул пландоодо сиз кантип түшүнөсүз? Жанагы көргөзүңүз ушулбу пландоо дегениңиз же кандай? Биз жана структураларды айдоо аянттарын пландаштырып, дыйкандарга сунуштап жатабыз. Мисалы, Көлдүн 3 районунда картошканын аянтын азайтып, ошол участоктордо кант кызылчасынын Токтоп туруңуз, бул азыр жанагы мындай баягы мындай эле сөз болуп атат да. Пландоо пландоо болуп атканда мындай эле отуруп алып эле өз билгениңерде эле пландабайсыңар да, туура бир кандайдыр бир документтин негизинде да кайсы документте менен эме кыласыңар, руководство өтөсүңөр. Кайсы документ менен жетекчиликте иштейсиңер? Пландоодо кайсы документтин негизинде түзүп атасыңар? Биз жыл сайын айыл чарба министрлиги өзүбүздүн республикасынын аймагында айдоо аянттарынын структураларын бекитебиз. Жок, документ барбы ошол пландоо жөнүндө? Документ барбы силерде? Же болбосо өкмөттө, силерде барбы документ? Конкретный ошол документтин негизинде планды кантип түзүш керек, эмне кылыш керек, кандай даярдаш керек деген документ барбы силерде? Ошону өткөндө силердерде өкмөттүк жыйында өзүнүн структурасын бекитип, өкмөттүн чечими менен бекитип атабыз. Эмненин структурасын? Айдоо аянттарынын. Ал айдоо аянттоо бул эме эмес да, бул пландоо эмес да. Жок, сизди түшүндүм баягы стратегия. Анан кийин дагы билесизби, что эменин стратегиялык башкаруу жөнүндө президент указы бар, ошону менен таанышкансызбы? Ооба, таанышканбыз. Ошону менен кантип колдондуңар мисалы берди пландоо түзүүдө? Биз айыл чарба министрлиги ошол баягы жыл сайын өткөн жылдагы түшүндүрүүлүктү эске алып, андан сырткары. Жок, сиз башка жака өтүп кетип атасыз. Түшүнбөй атасыздар суроодучу. Мынабы ошол стратегиялык башкаруу жөнүндө указды окудуңузбу? Ооба. Эмне жөнүндө сөз болуп атат ошол жерде? Жалпы республиканын өнүгүү багытын аныктай турган стратегиялык программасын кабыл алуу боюнча тапшырмаларды жөнүндө турат. Жок, ошону сиздер ошону жетекчиликке алып туруп пландоодо планды түздүңүздөр, ошол документ менен түзсө болобу планды? Стратегиялык мындай аракеттенип көрдүңүздөрбү? Ошол документти алып туруп ошонун негизинде пландаштырып көрдүңүздөрбү өзүңүздөрдүн тармагыңыздарда? Биздин өзүбүздүн айыл чарба тармагындагы жүргүзүп аткан саясатыбыз, планыбыз ошол негизги өлкө башчыбыз, министрлер кабинети тарабынан бекитилген пландардын негизинде бекитилет, ошого сайкеш кетирилет. Кайсы план? Мисалы, айыл чарба указынын нормаларына каршы келбейт. Жок, сизге эч ким айткан жок каршы келбейт деп. Ошол указды алып туруп, ошону жетекчиликке алып план түзсө болобу деп сизге суроо берип атам. Указ ошону мындай окуп көрдүңүзбү? Ошонун негизинде план түзсө болобу айыл чарбанын тармагында? Албетте болот. Ал жакта
Айым неге кылбайсыңар? Мисалы мен көргөн жокмун берде планыңарды. Кана планыңар? Пландоо эмне экен ошонун негизинде ошол указды жетекчиге алып сиз окуган болсоңуз айтып бериңизчи. Пландоо бул эмне ошол указ боюнча? Пландоо деген бул республиканын багытын аныктай турган бизге багыт болуп эсептелет. Ошол сиз мындай общий сөз. Сиз конкретный указдан түртүнүп сүйлөңүз. Ошол указда эмне деп турат? Пландоо бул эмне? Жок, эми указдагы толук баягы расшифровкасынын толук аныктамасын мен азыр жанымда болбогон себептен айта албайм, бирок негизги сиз указды окудуңуз, указды окудуңузбу, тааныштыңызбы указ менен? Окуганбыз. Ошондо эмне деп жазып турат пландоо жөнүндө? Эми жалпы мамлекеттин алдыга койгон багытын аныктоо ошолор боюнча жазылып турат. Вот видите, мына урматтуу депутаттар, эч кандай документтери жок. А биз болсо жанагы үч окуудан өткөрүп, стратегиялык пландоо жөнүндө үч окуудан жогорку кеңештен өткөрүп бергенибизди максатка ылайыктуу эмес деп туруп бизге кайра жөнөтүп атасыңар. Силерге даптаяр документ түзүп бердик, закон, ошонун негизинде пландоо жөнүндө кантип кылыш керек экенин башынан аягы чейин айтылган. Стратегиялык максаттарды кантип коюш керек, прогнозду кантип жасаш керек, ошол кийинкисинен кийин конкретный, значит, план мероприятияларды кантип жасаш керек, аны по вертикали, по горизонтали кантип бири бирге байланыштырыш керек, анан кийин булактарыны, анан кийин кандай схема менен финансировать этиш керек, аны кантип мониторить этиш керек, мониторингдин жоопкерчиликтери кандай болуш керек, цифровизациясы кандай болуш керек, ошол баардыгы закондо жазылган. Ошол жерде жазылган, силер болсо максатка ылайыктуу эмес деп. Неси максатыңарга ылайыктуу эмес? Жок, эми ушул закон сиздер сунуштаган ошол. Мына азыр могу жерде чоро сейитип отурат, өзү баш болуп каршы болуп отурат, эмеси баш болуп, министри баш болуп. Азыр мына айтып атасыз, сизге мен конкретный берип атам. Булар айтып атат, стратегиялык башкаруу жөнүндө указ бар, ошонун негизинде иштейбиз, ошол менен жетекчилик алабыз, ошондуктан бир закон керек эмес деп. Мен сурап атамын, ошол указды окуп туруп, ошонун негизинде пландаштырып көрдүңөрбү деп? Ал боюнча экономика министрлиги тарабынан? Жок, сиз экономика министри тарабынан эмес, сиз министр, ар ким ошол указды алып туруп, ошонун негизинде ар бир министрлик план түзүш керек. План түзүлгөн? Кандай ошол план? Жок, мен азыр жазга айдап себеби өзүңүздүн жок, могу жерге алып келбейсиңер, пландаштырып атабыз, жанагы эме кылып структурасын монтуп, моундай кылып тартып алып, ушуну план деп ойлойсуңарбы? Кыйналып атасыз да адамдычы. Президенттин 26 жылга чейин кабыл алган улуттук программа деген планы бар. Ошол пландын ичинде өнүктүрүү планы бар Кыргыз Республикасынын. Ошол пландын ичинде бөлүм бөлүм жазылып турат. Транспортту кандай өнүктүрөбүз, айыл чарбасын кандай өнүктүрөбүз, сууну кандай өнүктүрөбүз, эңкейген жерлерге кантип өнүктүрөбүз, эмнени себебиз, эмнени айдайбыз. Ошонун ичинен мына кант кызылчасы боюнча Ысык көлдүн ичинен мына муну ак сууга, түпкө, момчаны айдай деп атабыз. Кант кызылчасы жетишпей атат, могу жетишпей атат деп түшүндүрбөйсүзбү? Ошону сурап атат. Жок дегенде бир ошол президенттин өнүктүрүү планын бир окуп койбойсуңарбы? Кичине туура айтып атат да бул киши. Кичине окуп, даярданып, айыл чарбасында 26 жылга чейин президенттин указы бар экен, ошону билип алып, ошонун ичинен кантип өнүгөбүз деген суроо болуп атат бул киши. Биздин мынау структуралар ошол указда коюлган задачанын негизинде түзүлдү. Вот мынандай да, вот ошондуктан биз өнүкпөгөнүбүз, ошондуктан путаница, видите, каша да, каша. Это не только Минсельхозда эмес, бүт эле Минэкономика баш болуп эле каша алардын башында, бүт бардыгында каша. Өздөрүнүн так эмеси жок, көз карашы жок, билбейт эмне кылышыны. Себеби деген так документ жок. А так документти берсе максатка ылайык эмес деп жөнөтөсүң. Кайсы максатыңарга ылайык эмес, эмне ылайык эмес, вообще эч кандай түшүнүк жок да. Ну и кайтарып берип, причем еще президенттин колу менен кайтарып берип атасыңар. Анан сиз айтып аткан мына балбакзарлыкча айтып аткан ал программа развития. Программа развитиянын дагы ал ишке ашырыш үчүн план түзүш керек да. Ошол жөнүндө сөз болуп атат. Понимаете? Бул программаны да билбейт, ошол программанын кантип ишке ашырышын да билбейт.
А жанагы силер айтып аткан, мен айтып аткан президенттин указы жанагы стратегия башкаруу. Ал жерде стратегиялык максаттар гана коюлган. Ошол жерде анан кийин план менен аткарылыш керек деп жазылган. Ошол план менен аткарылыш керек дегенди бүт бардыгына жарагы биз иштеп чыккан закон 3 окууда өткөрүп бергенде ошондо жазылган кантип пландаштырыш керек экенин. А силер болсоң четке кагып атасыңар. Анан кантип өнүгөбүз? Бул жерде мен түшүнбөйм вообще. Бул мин экономика вообще бир өнүгүүгө кызыктарбы же бул биздин душманыбызбы? Диверсантбы биздин ичибизде отурган экономический? Понимаете, мен бул жерде бекерден эме кылган жокмун. Азыр деле мына Садын Ургочоевичке кайрылып кетем мен. Мени прием кылып коюңуз Садын Ургочоевич. Мен сизге кирип түшүндүрөйүн. Булар сизди мындай туура эмес маалымат берип, стратегиялык мындай ката чечимдерге түртүп атат сизди. Мен ошол жөнүндө сөз кылып атам. Мына азыр мына ушул премьерде, мин сельхоздун премьерде көргөздүм. Жок, мындай боло турган болсо пландоо деп эле модный сөз болуп алды эми. Күндөн күнгө модный сөз болуп кетип атат пландоо. Бирок бирөөбүздөн түшүнүгү жок бул пландоону кантип пландоо кылыш керек экенин. Себеби деген документ жок. Регламентирующий ошол пландоо жөнүндө. А даяр кылып берген документти четке кагып атасыңар. Баардыгыңар биригип алып туруп, өкмөттүн коркундусун чыгарып туруп, анан кийин президентке берип кол койдуруп четке кактырып атасыңар. Силер президентти дагы эме поставлять этип атасыңар. Аны дагы туура эмес жолго түртүп атпайсыңарбы? Мына Минэконом баш болуп алып. Ошондуктан пландоо болмоюнча эчтеке болбойт. Азымов айтып аткан иштердин караган бүт бардыгы баягы Чукчанын погоданы определять эткендей эле. Эч айырмасы жок. Отуруп алып эле мынандай мынандай канча эмени чыгарыш керек экен, жанагы үрөндөрдү канча жерде айдаш керек, силер эмне негизинде мындай эмелерди коюп атасыңар? Айдагандан кийин аны эмне кыласыңар? Каяка иштетесиңер? Каяка сатасыңар? Эмне кыласыңар? Ошону эме кылыш үчүн ким эмне кылыш керек экен вообще дайыны жок. Өзүңөрчө эле моундай деп койгонсуңар. Анан кийин фермерлер өзү билгендей кылып жасайттар. Анан силер только статист эле болуп калгансыңар. Вообще айыл чарбаны башкарбайсыңар. Бир эле силердеги эмес, бүт министерстволор ушундай. Аны үчүн мындай масштабный мамлекеттин деңгээлинде башкарыш үчүн стратегиялык пландоо болуш керек. А стратегик пландоону түзүш үчүн стратегиялык пландоо жөнүндө закон болуш керек. Масштабный регулирование болуш үчүн, башкаруу үчүн экономиканы. А силер болсо баш тартып атасыңар, четке кагып атасыңар. Мен муну айтам, и айта беремин. Азыр деле мына эместе отурабыз, мына согласительный баягы макулдашуу группасында. Булар тупо эле отурат, жок, бизге керек эмес бул закон, бизде указ бар, президенттин указы стратег башкаруу жөнүндө, ошон үчүн бул керек эмес. А буларга айтып атам, ошол указдын негизинде силер түздүңөрбү деп. Булар даже указ бар экен билбейт булар. Окуган эмес. Окуган эмес көрүнүп эле турбайбы? Султан Абдрашидович. Окуганыңызда да ал жерден эчтекени таппайсыз. Ал жерде стратегиялык максаттар эле коюлган. Ошол максаттар коюлган, мен башына айттым, максаттар указда бизге багыттар аныкталып берилет. Ошол аныкталган багыттардын негизинде мына структуралык биздин айдоо аянттарыбыз. Булар түшүнбөй атат. Аныктап атабыз. Түшүнбөй атат. Давайте, башка эме.